Бүгүн Бишкек шаардык сотунда журналист Нарын Айыпка карата козголгон кылмыш иши боюнча соттук отурум болуп өттү. Буга чейин журналисттин иши 1-май райондук сотунда каралган. Сот процессинин жыйынтыгында Бишкек шаардык соту 1-май райондук сотунун чыгарган өкүмүн күчүндө калтырып, Нарын Айыпка 3 000 000 сом айыппул салынды. Бул боюнча журналист буларга токтолду. Анча мынча жазылган макала боюнча 3 000 000 сомдон болуп, кичинекей жаңылык болсо деле бир 10-15 сап же 5-6 бетке жазылган аналитикалык материал болсо деле аны 3 000 000 деп санаган. Ошентип биздин занозго каршы 27 000 000 болду азыр. Анын ичинен мага, жеке мага 9 000 000 болуп атат. Белгилей кетсек, соттук отурумдун жүрүшүн видео тасмага тартууга тыюу салынган. Бүгүнкү соттун чечими ушундай болорун биз күткөнбүз, дейт Нарын Айып. Журналист өз сөзүндө сотторго нааразычылык көрсөтүп, ишенбестигин билдирди. Эми биз жогорку сотко кайрылабыз албетте, бирок убакыт бар, 3 айдын ичинде кайрылса болот. Ошон үчүн ошол 3 айдын ичинде албетте биз каршы арыз менен кайрылабыз жогорку сотко. Муну ушундай болот деп күткөнбүз, анткени азыркы бийлик учурунда бир адилеттүү соттор болбой калдыгы ал тууралуу мына Текебаевдин иши деле, жанагы Сапановдун иши деле, Зулфукар Сапановдун, Аида Салянова, Алмамбет Шыкмаматовдун иштерин баары көрсөтүп атпайбы, кандай сот болуп атканын, кандай абалга жеткенин. Биздин соттор адилеттүүлүк эмес, жөн эле саясий себептен. Эскерте кетсек, үстүбүздөгү жылдын март айында баш прокурор Индира Жолдубаева Заноза Кейжи сайтына чыккан айрым материалдар президенттин ар намысына шек келтирди деп 27 000 000 сомдук доо арыз менен сотко кайрылган эле. Татына Субанова, Дастан Кадыркулов, Next TV күнүн темасы үчүн.